Ооба. Көйнөгүм кандай экен, жактыбы анан? Жаккан жок. Жакшы нерсени айтканда жактуу дейсиң го. Ошодон көрө желекти кармап алып, мынантип «Кыргызым, мен кыргыз болгонго кубанам» деп чыкпай белең? Э, кубанчы. Бир жолу дуэт тартат элем сага ошондо. Деген кимге жагат? Ушундай да болчу. Жакшы сөз айтып атсаң эле, кайра жаман нерсени эмне кылат? Көрдүңөрбү, мен жакшы экенмин, сен жамансың, кой, кой дейсиңер. Буну жакшыны айтып атсам, дагы деле көк көйнөгүн элестетип да, тин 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 тан тан деп. Мага жаккан көк көйнөгүн кийип кет, жолду карап кийип кет. Эмне дейин десем, айла жок да. Айла жок, күлтүрөм да. Лайк басма болду эми. Роза өпкөсүн үч кайныбектин дейт. Эмерге чыгып сүйлөсөм, «Эмнеге мен сизди сүйө берем?» деп атап элең. Ошо сөзүңдү эстеп кеттим. Жаным, сизди Башынан айтчы. Сизге сүйүүм чексиз да, алтыным. Э, ушу мына орозо бүткөндөн кийин сүйүүбүздү бир жолу даңазалап, элдин көзүнчө көрсөтүп, видео киргизеличи, чарчатышты. Мен Сүмбүл болоюн, сиз эмне болосуз? Бир жакшы жерге барыпчы, эми өлүшөт. Мында запись кылып ал, мында запись кылышат. Матрасты салалы. Пока Анан запись жок, запись болсо видео киргизиш керек болуп запись атат. болсо, мен өзүм айтам. Пока запись жок, запись жок, нормально эле. Запись болсо, мен өзүм айтам. Ошон үчүн iPhone 14 алсаңар, запись болгон сразу билинет. Болот экен, Роза эже, эч көзүм жетпей атышты. Адам болуш, ушул жашка чейин адам болбодуңуз, эми дальше болбосоңуз керек. Ушул сөздү сен айтпай эле кой да, башка айтса, мындай башымды салып уялып калат элем да. Сен айтпай эле кой. Ким айтса? Сен Аскат айтса, башыңызды саласызбы? Аскат айтса, башыңызды саласызбы? Баскыла, эфирди Айтпай. бөлүшпөй. Мен адам Роза эже, мындан карасаңыз, эме дейт, уялбайсыңарбы дейт, экөө жетелешип голый кетип атат окшойт көчөдө. Ошого Уялбайсыңарбы дейт. Лайк баскыла, лайк баскыла. Мен менен видео тартып карып кетсе керек да. Бир жылдын ичинде Каныбек карып кетти, эмнеге карып кетти, айткылачы. Подписка таштап койгулачы дейт. Эй, колдобойсуңарбы, белек жөнөтүп койбойсуңарбы? Лайк баскыла, лайк баскыла. Сенден эмне жаңылык? Платочкаңыз карага айлана баштаганбы, жетим? Ооба, айланса айланат да. Эмне, неме, камераңыз мутный болуп калган, айфон көтөрөт элеңиз го. Ушу айфон ушундай болуп атат го. Мына айнегин ачсаң, чалпак чулпак кылып алып. Э, чарчадым, арчый берип чарчадым. Ал жагын ачып, бул жагын шведа чаңдын баары толуп калган окшойт. iPhone 14 көтөрөт, Роза, ооба. Оозуңузду жасаттыңызбы дейт, ооба. Оозду жасалдыбы, значит, башка жагын да жасатат жакында, көрөсүңөр го. Лайктан Бул началасы деп коет. Эфирди бөлүшкүлө. Тантип сүйлөй бербей, дагы запись кетет, жинди. Э, ошо запистен эле коркуп, сен жиндини кошо албайм да. Сен жинди да, бир жиндидей атайлап сүйлөйсүң, бир жинди номер один дегенден эч түшкүң келбейт да. Кой деген сайын күчөйсүң. Кычыйм деме атайын, Роза. Кой деген сайын. Алып бара албадыңбы? Орозому ачтым азыр. Жок, орозо кармап атасыңбы? Кармап атам. Ооба. Түндө уктаганда, күндүзү эртең менен оозду ачам, түндөсү жабам, саат 8дерде эртең менен ачам. Жакшына орозону ниет кылдың, жакшына тут. Мен да сага дуба кылып атам, ушу Каныбек иним жакшы кыз алып алып, бактысы ачылсын. Каныбек бактылуу болсо, мен дагы бактылуу болом деп дуба кылып атам. Роза, мен үйлөнсөм, аялымдын оозун сиздикиндей кылып укол сайдырып, көгөртүп, мага мурт өстүрбөйм. Мен деле аны көгөрөт деп ойлоп атам. Эми ошону кечке айтып бер. Тамашалайм. Тобо кылдым де, Каныбек.